Ассалам алейкум, биздин YouTube каналдын көрүүчүлөрү, подписчиктери! Бүгүн биз сиздерге курут тоголоктоочу станок же аппаратты тартуулайбыз. Бул өтө сонун аппарат экен. Биринчи көргөндө эле мага жакты, пайдалуу, пайда алып келчү, эч кандай зыяны жок аппараттар экен. Бүт баары нержавейкадан жасалган, бир гана сүзмө тийген жерлерде бир дагы кара металлдары жок. Өтө сонун тыкан, иштегендери сонун, качественный станоктор экен. Булар көрүнүшүнөн эле бир 5-10 жыл эч жерин карабай иштете турган станоктор экен. Матрицалары өтө көп экен, бирок бул станок менен кошо бир эле матрица берилет экен. Бул жаңы бизнес баштап аткандарга өтө ыңгайлуу экен. Акчасы дагы өтө кымбат эмес, өтө арзан эмес, жакшы жасалган. Формаларды, куруттун түрүн чыгарсаңыздар болот. Анан мынау комментарийлерди дагы айта кетсем, комментарийга жазып атасыздар, колу кир жана жаман перчаткалар менен иштетет экен. Бул эч кандай иштетпейт, эч кандай колу кир, жаман перчаткалар менен иштеткен эмес. Бул станок жасалып бүткөндөн кийин только проверка болуп аткандагысы, туугандар, проверка. Станокту проверка кылат, могу сүзмөнү алып келип иштетип көрсөтөт, клиент алып кетет. Бул сүзмөлөрдү кайра мусорго, бир жака ыргытышат. Бул эч кандай курут болуп сатыкка эч кандай чыкпайт. Булар жөн гана проверка гана, проверкага эле клиент келгенде иштетип көрсөтүп, кандай иштээрин көрсөткөнү, үйрөтүп коюш үчүн гана ушундай көрсөтүп бергени тартып эле Ютубка киргизип атышат. Станок негизи жакшы, жакшы экен, жасалгандары өтө жакшы жасалган, бузулчу жерлери жок, бүт баары сонун, четкий, заводской. Жанынан көрсөңүз, заводской, заводдон чыкканбы деп ойлойсуз, бирок ошол өздөрү жасашат экен. Кандай десем, күнүнө минимум 2000ден пайдасына иштетсеңиздер болот, туугандар. Бул бүт нержавейканын дагы ошол пшеничный, молочный, технический деп бөлүнөт экен. Ошол бул аппаратка ушул молочныйлары коюлат экен. Эч кандай сүзмөгө өңүн өзгөртпөйт, даамын өзгөртпөйт. Тоголоктогондо 100% эмес тоголоктобойт экен го, бирок 90-95%ке чейин тоголок кылып чыгарат экен. Эч кандай нээси жок. Станоктор гарантия, сонун иштейт. 220 менен дагы иштейт, 380 менен дагы иштейт. Заказ берсеңиздер, мына экрандагы 0776 333 700 телефон номеруна звонок кылып, сүйлөшүп, кенен маалымат алып, заказ берсеңиздер болот. Булар кандай иштетиш керек, кайсыл жерлерге иштетиш керек, бүт баарын түшүндүрүп айтып, базарда кайсы курут жакшы кетип атканынан бери айтып беришет экен өздөрү. Ошого карап матрицасын заказ берип иштесеңиздер болот. Жаңы бизнес баштап аткандарга өтө ыңгайлуу аппарат экен бул. Мага жакты негизинен. Сиздерге дагы совет бермекчимин: эгер бизнес баштайм деп атсаңыздар, ушул аппараттан алып бизнес кылыңыздар. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, бизнес баштоочулар, башка дагы жерлерде ушундай аппарат чыгарат экен, бирок ал кандай десем, билбейм. Негизи мага ушул балдар чыгарган аппараттар жакты, өтө сонун жасалган, тынч, жанагындай сонун аппараттар экен да. Эгер акчаңыздар болсо, бизнес, эмне бизнес баштайм деп атсаңыздар, ушул аппаратты алып, бизнесиңиздерди баштап, анан улантып улантып чоңойтуп кетсеңиздер болот. Бул жакшы идея, бул өтө сонун идея. Үйдө семенни иштетсеңиздер болот. Бир Россиядан келгендер же мына шаарда иштегендер деле, магазини барлар ошентип ушул аппаратты алып, бизнес баштап атышат, башка кылып атышат. Бул да безбанкротный бизнес экен, круглый год бизнес. Курут кетет, андан эч кандай сезону жок куруттун, жай, кыш дебей. Бул сатылуучу нерсе да. Курутту чыгарып алсаңыздар, ал бузулуп кетет же башка болот деп ойлонбойсуздар. Курут алгандар дагы өтө көп, ушу аппараттан алып иштетип, сиздер дагы бутуңуздарга туруп, бизнесиңиздерди баштаңыздар. Урматтуу туугандар, мына аппараттар сиздерге даяр. Мына акчаңызды көтөрүп келесиз, станокту алып кетесиз, сразу бизнесиңизди баштайсыз. Аппараттарды көрдүңүздөр, мына заводскойдой жасалат.